Абу Ханифанын кээ өкүлү айтат да: «Бул имам, факих, бирок хадисти билбейт», — дейт. Кантип имам болот? Бир хадистин сахих экендигин, анын алсыз экендигин билбесе, кантип имам болот? Кантип адамдардын астына чыгып маселе чечет? Кечээ бирөө айтыптыр: «Ооба, Абу Ханифа жакшы хадисти билет», — комментарий жазыптыр, «бирок ал беш эле хадис билген, бирок хадисти билбейт, бирок факих», — дейт. Эмне деп атканын өзү билбейт. Бизде эреже бар: «Куллу факихин мухаддис, лейса куллу мухаддисин факих» деген. Бардык факих мухаддис болот, бирок бардык мухаддис факих боло албайт. Факихтер колуңуз менен санайсыз. Анан кийин тиги айтат: «Ооба, Абу Ханифа беш эле». Машалла, сен 40 хадис билесиң. Абу Ханифа беш хадис биле экен. Беш хадис билсе, кантип анан абу, майли, эң хадисти көп биле деген Ахмад ибн Хамбал, имам Малик, имам Шафиилер менен 80% иттифак болуп атат. Хадис, беш эле хадис билсе, эмне болду ал? Адамдар таң каласың. Түрктөр айтат да: «Сенин оозуңан чыккан нерсең кулагың угуп атабы?» — дегенчи. Абдурахман ибн Махди эмне дейт? «ла яджузу ан якуна раджулу имаман хатта я'лама ма ясиху ва ма ла ясиху». Кызыгы биякта: «Хатта ла яхтажжа би кулли шейин, хатта я'лама би махарижил илм, хатта ла яхтажжа би кулли шейин». Качан факих болосуң? Баардык хадистерге амал кылбасаң, ошондо факих болосуң дейт. Баардык хадистерге амал кыла берсең, өлдүң анда, сен факих эмессиң. Ал кээ бир хадистер бар, амал кылынат, кээ бир хадистер бар, амал кылынбайт. Буну имам Абдурахман ибн Махдидин сөзүн Абу Нуайм «Фи хилиятил аулия» деген китебинде айтты. روى ابن حبان رحمه الله تعالى بسنده إلى الإمام عبد الله بن وهب. عبد الله بن وهب деген чоң мухаддис, факих аалым бар. Ошондон имам Ибн Хиббан, Ибн Хиббан, Сахи Ибн Хиббан деген чоң мухаддис аалым өзүнүн санады менен айтат да, бул китебин, ошол «Мажрухин» деген китеби бар имам Ибн Хиббандын. Ошол «Мажрухин» деген китебинин биринчи томунун 42-бетинде ушундай дейт: Абдуллах ибн Вахб рахимахулла аннаху кала, Абдуллах ибн Вахб ушундай деп айтты: «Лакиту 300 алимин, 360 алиман». Мен 360 аалымга жолуктум дейт, ошолордон илим алдым дейт. Бирок «лаула маликун валлейс лазалалту фил илм». 360 адамдан илим алдым дейт Абдуллах ибн Вахб, бул малики мазхабында. Бирок эгерде Малик бин Анас, жанагы төрт, экинчи төрт мазхабтын экинчиси Малик бин Анас болбогондо жана Лейс бин Саад болбогондо, илимде мен адашкан болот элем дейт. Экөө факих да, адамдарга көргөзүп берген. Ошон үчүн Абдуллах ибн Вахб кубануу менен айтат: «Мен мынча аалымдан алдым, бирок ушул экөө болбогондо мен адашат элем», — дейт. Наркылар мухаддистер. ثم روى عنه قوله أيضا. Дагы бир сөздү айтат Абдуллах ибн Вахб: «Иктадайна фил илми би арбаа». Илимде биз төрт нерсеге ээрчидик. «Иснани би Миср», экөө Египетте, Мисирде, «ва иснани бил Мадина», экөө Мадинатул Мунавварада. Лейс бин Саад ва Амр ибн Харис, экөө Мисирде. Лейс бин Саад, Амр ибн Харис, булар мухаддис, факихтер. Экөө Малик ва Мажишун бил Мадина, экөө Мадинада. Илимди ушу төртөөнөн алып атат. Калган аалымдар канаке? Калган аалымдар мухаддистер. Калган аалымдар мухаддистер, бул фукахалардан. Эми Абдуллах ибн Вахаб ошо малики мазхабка ыктагандыгы үчүн ушул аалымдардан эмне, өзлөрүнө кудва кылып атат. «Лаула хаулаи ла кунна даллин». Ушулар болбогондо, биз адашкан болот элек дейт. Эмнеге адашасың сен? Хадисти окуп атсаң, аалымдардан сөзүн угуп атсаң, эмнеге адашасың? Себеби баардык эле уккан нерсеңе амал кыла албайсың да. Кээ биркисине амал кыласың, кээ биркисине амал кылбайсың. Бул кимдин сөзү? Абдуллах ибн Вахабтын сөзү. Бирөө бир нерсе десе, мага айтпасын, ошого айтсын. Кады Ият деген чоң аалым бар малики мазхабта. «Аш-Шифа» деген китеби бар. Шифа, пайгамбарыбыздын хукукул Мустафа, Аш-шифау фи хукукул Мустафа. Пайгамбарыбыздын өмүр баянын, пайгамбарыбыздын кебетелерин боюнча жазган ушундай сонун китеп. Китепти окусаң, адам рахат алат, пайгамбарыбызды бүтүндөй сүрөттөп берет Кады Ияд. Бирок анын башка китеби бар, Тартибул Мадарик деген. Ошол китебинде эмне дептир? Кала ибн Вахб, жанагы Абдуллах ибн Вахб айтыптыр, себеби Кады Ияд өзү да малики да. Лаула анна Аллаха анқазани би Малик ва Лейс ладалалту. Башка риваят менен айтат: Аллах Таала мени Малик менен, Малик бин Анас менен Лейс экөө менен мени куткарбаганда, мен адашкан болот элем дейт, ар жерден сөздү ала берип дейт. Фақила лаху кайфа залик? Эмнеге мынтип айтып атасың? Эмнеге башка аалымдар неме эмес? Эмнеге Лейс бин Саад, Малик бин Анас, эмнеге? Фақила лаху кайфа залик? Кандайча бул? Қала, бизге эң керектүү сөз: аксарту минал хадис фахайярани. Хадисти көп уга бердим, уга бердим, топтой берип туруп, өзүм таппай калдым. Хайярани дейт, мен проблемага түшүп калдым дейт. Бул хадисти алайын десем, бул хадис буга каршы келет, буга алайын десең, бул буга каршы келет, бул аятка каршы келет. Хайярани дейт, өзүм таппай калдым дейт, кайсы хадисти алышты билбей калдым дейт. Факунту а'риду залика аля Малик. Анан Маликке апарып: «Я имам Малик, муну кандай кылабыз?» А'риду деген ошого окуп көргөзүп бердим, мына хадис бар экен, кандай кылабыз десе, жана Лейске апарат экен: «Я Лейс бин Саад, муну кандай кылабыз?» Фаякулани ли, экөө мага ушинтип айтышат эле: «Хуз хаза ва да хаза», мунуну амал кылгын да, муну таштагын деп. Альхамдулилля, анан мен адашуудан сактанып калдым дейт. Эми жанагы хадистерден түз алып аткан бир туугандарыбызга ким айтып атат? «Хуз хаза ва да хаза», мунуну алгын, муну албагын деп ким айтып берип атат эми аларга? Ошон үчүн мазхабты кармасаң, ошол жерде айтып берет: «Хуз хаза», мунуну алгын, «да хаза», мунуну таштагын, бул амал кылынбайт деп. Я Аллах! Имам Кады Ияд каякта? Тартибул ал Мадарик деген китебинин экинчи тому, 427-бетинде. Бул китептерди эмнеге окубайт алар? Китептер, бул адамдар китепти окусун деп берген, бул китептерди жазган. Неге алар окубайт? Себеби аларды: «Силер алал хак, силер эң туура жолдосуңар, ушу бизди эле ээрчий берсеңер», — деп, тиги имамдары тозокко алып кетип атат да. «Бизди эле ээрчий бергиле, силер китеп изилденбегиле, биз эле, бизди карамай бергиле, кутулду». А бизде, ханафи мазхабта, андай маселе жок. «Мени эле ээрчий бер, кетесиң», — дебейт. «Бир маселени караарда 20 китеп кара», — дейт. Ханафи мазхабта бир фатваны уктуңбу, ушул туурабы, туура эмеспи, 20 ханафи мазхабта китепти карайсың. Ошонун көпчүлүгү алган болсо, анан сен малака фикияга жеткен болсоң, анан аласың. Альхамдулилля, анан ошол маселелерди бизге, жанагы матындарга, Кудуриге, Хидаяга, ошолор бизди кыйнабасын деп, баардык амал кылаттан топтоп жазып койгон. Ал бисмилла, кайда эрежелерди талаш маселелерге келгенде гана 20 китептен кем эмес китепти кармаш керек. Ошол жерде көргөзүп: муну аласың, муну албайсың, тиги ката кеткен, бул ката кеткен. Бир имам туура эмес сөз жазып койсо, бир эле ошол китепти карасаң, кеттиң. А 20 китепти карасаң, бир маселеден айтат: бул мынтип айтып койгон, бул жерде туура эмес, туурасы бул деп айтып көргөзүп берет ханафилер өзүлөрү. Суфьян Саури рахматуллахи алейхинин сөзү ушул жерде аябай бир баалуу экендиги, бир бизге бир туура жолду, манхажды көргөзгөн, анан адашуудан коркутуу иретинде айтылган ушул ибарасы укмуш да: тафсир хадис хайрун мин самаихи. Хадистин тафсирлери, чечмелери, фиги жакшыраак барып эле хадистерди уга бергенден көрө. Абу Ханифа ошол барып эле угуп эле, ан фулан, ан фулан, кала наби деп айта бербестен, бир хадисти 6 ай чечкен. Тафсирдин, хадистин тафсири менен, анын мааниси менен алек болгон. Ошон үчүн салафтардан бир аалым Абдуллах ибн Мубарак рахматуллахи алейхи айтат: ла тақулу, айтпагыла силер. هذا رأي أبي حنيفة، هذا رأي فلان деп, бул Абу Ханифанын пикири деп айтпагыла. هذا تفسير الحديث, бул хадистин тафсири деп айткыла. Абу Ханифа өзүнөн айтпайт, аны хадистин тафсирин айтып атат. Кээ бирки маселелер бар, тафсирден сен бетин көрөсүң, анын ар жагындагы нерселерди көрө турган аалымдар бар, хадистин аркасындагы маанилерди көрө турган адамдар бар. Сага маанис, хадистин лафзынан сага бир нерсе көрүнбөйт, анын аркасында бир нерселер бар, аны сен көрбөйсүң, аны фукахалар көрөт. Каяктан көрөт? Ал исламды бүтүндөй окуп чыккандыгы үчүн башка жактан көрөт. Ал хадис мүмкүн бир коомго айтылынган, ал хадис мүмкүн өкүмү кеткен, баардыгын карап туруп. Имам Абу Али эн Нисабури деген чоң аалым бар. Бул киши өзүнүн сөзүн, бул сөздү имам аз-Захаби рахматуллахи алейхи өткөнкү айткан Тазкиратул Хуффаз китебинде жана башка китептерде ушул сөздү имам айтышат. Муну имам аз-Захаби Тазкиратул Хуффаз китебинде айтат. Эмне дейт экен? Кала имам Абу Али ан Нисабури, Тазкиратул Хуффаз китебинин биринчи томунун 776-бетинде. Жанагыларга да айтып коеюн, бул туура эмес дебесин да, беттерин айтып коеюн, тапсын, ушул жакта окусун. Бир айттым эле силерге, айтпадымбы, Чубак устаз менен бир маселени сүйлөшүп калып, анан бир маселени сурасам, могу китепте деди. Бетин айтып койчу, кара деди, ошонун ичинде дейт. Анан мен айттым, мен жаңы баргам, муну качан табам? Мен тап дейт, изде. Издеп издеп тапсам табам, таба албасам келип, анан кийин өзү таап берет эле, айтат да. Бирөөгө маселени айтып атсаң, китепти айтсаң макул болуптур, майы, сен жалганчы кылба, китепти айтпаш керек негизи дейт. О ким, имам Абу Али ан Нисабури айтканды эле айта бер дейт, кайсы китепте экенин деле айтпа дейт, кайсы томун бетин дагы айтпа дейт. Эмнеге десем, издеп кыйналсын дейт ошолор дейт, издеп кыйналсын, анан тапсын. Биз кантип кыйналып окуп атабыз, алар дагы издеп кыйналып тапсын дейт. Эми ал заман өтүп кетти, азыр биз бетин айтып койсоң, жалганчыга чыгарып коет сразу эле, окубаш керек муну деп койчу. Ошого беттерин деле айтып кое берели, оңоюраак эле таап карап, биздин катарыбызга келип кошула берсин. قال имам Абу Али ан Нисабури айтат: الفهم عندنا أجل من الحفظ. Фахм, түшүнүү, хадистерди бизде эң улуу, урматтуу. Ошол негизи хадисти түшүнүү керек, من الحفظ, жаттап алгандын кереги жок. Попугайга окшоп кээ бирки адамдар бар да, миңдеген хадистерди жаттаган, пайдасы жок, анын маанисин түшүнбөсөң, максатын түшүнбөсөң. Бизге дин, хадис, аяттар жаттап коюу үчүн келген жок да, биз аны менен амал кылышыбыз керек да. Демек, الفهم عندنا أجل, бизде түшүнүү хадистерди, аяттарды бизге эң негизги нерсе, من الحفظ. Муну имам аз-Захаби Тазкиратул Хуффаз китебинде айтты. Аллах. Имам Хатиб ал-Багдади рахматуллахи алейхи, бул өтө чоң аалым, мунун Тарикату Мадинати Салам жана башка китептери бар. Жарх ва та'дил, тарых илиминде өтө күчтүү аалым. Эми Абу Ханифа жөнүндө кичине сөздөрдү айткан, бирок чындыгында аалым, мухаддис аалым. Имам Ибн Салахка чейин имам Рама Хурмузи биринчи Ал Мухаддис ал Фасил бейн ар-рауи вал ваи деп китебин жазып, хадис эми өнүккөндө элдин баардыгы Кади Рама Хурмузидин Ал Мухаддис ал Фасил бейн ар-рауи вал ваи деген китебин окушкан да. Андан кийин Хатиб Багдади келип туруп көп китептер жазган, элдин баардыгы Хатиб Багдадиге барган. Андан кийин Ибн Салах келген, андан ал алган, анан Ибн Хажар, ушинтип келет да. Айтайын дегем, Хатиб Багдади хадис илиминде му'тамад адам да. Ар бир хадис илиминде ар бир бапта бирден китеп жазган, таң каласың. Даифка бир, хасанга бир китеп, мурсалга бир китеп, любой маселеге бирден китеп жазган. Хатиб Багдадиде ошону Ал Жами ли ахлақ рауи ва адаб ас-сами, Ал Жами мен ошондой топтолунган нерсе, роуи, хадис риваят кылуучунун адеп ахлагы жана угуучунун адеби деген. Хадисти риваят кылып атканда кантип риваят кылыш керек, угуучулар кандай болуш керек деген. Ошондо эмне дейт? Кала Шафии, өзү бул Шафия мазхабында болот имам Хатиб Багдади. Кала Шафии: қила ли Малик бин Анас. Имам Малик бин Анаске, төртүнчү мазхабтын устазы болот, имам Шафиийдин устазы болот Малик. Имам Малик устаз болот. Муаттаны, Имам Маликтин Муаттасын бир имам Шафии бар. Шафиидин риваяты менен өзүнчө Муатта бар. Бизде Мухаммад бин Хасан Шейбани дагы Муаттаны барып имам Маликтен уккан. Мухаммад бин Хасан Шейбани Ханафидин дагы бир риваяты, Мухаммад бин Хасан Шейбанидин Муаттасы бар. Имам Шафии имам Маликтин шакирти. Ошо айтат: قيل لمالك بن أنس, Малик бин Анаске айтылыптыр: إن عند ابن عيينة عن الزهري أشياء ليست عندك. Имам Малик айтыптыр: Ибн Уяйнада Зухриден болгон хадистер бар, бирок сенде жок го ошол хадистер, дептир. Ибн Уяйна Зухридин шакирти, имам Малик да Зухридин шакирти. Зухриден хадис алган. Токтоң, Ибн Уяйна Зухридин шакирти, имам Малик деле бул чоң аалым да. Ушул Зухридеги бар хадис эмнеге сенде жок деди. فقال مالك, имам Малик айтты: وأنا كل ما سمعته من الحديث أحدث به. Таң калуу менен айтты: Шафии же болбосо ага айткан адам, Малик айткан: أنا كل ما سمعته, мен баардык эле уккан хадистеримди айта беремби? Жок, баардык хадистерди укканымы айтпаймын, угамын, амал кыла тургандарын айтам дейт. أنا كل ما سمعته في الحديث أحدث به. Жок, андай кыла турган болсом, дейт, أنا إذن أريد أن أضلهم, андай болсо, мен адамдарды адаштыра турган болом, укканымдын баардыгын сага риваят кыла берсем, дейт. Мен амал кыла тургандарды айтам сага, дейт. Болбосо мен адамдарды адаштырган болом, дейт, укканымдын баардыгын айта берсем, дейт. Азыр бизде хадистерди окугандын баардыгы айтып атат да, уккандын баардыгын айтып атат. Алла, бул сөздү имам Ибн Хажар Аскалани дагы өзүнүн Фатхил Бари китебинде баяндаган. Ошол себептен Абдуллах ибн Вахб жанагы сөздү айтса керек. لهذا قال ابن وهب, Абдуллах, كلمته هذه, ушул сөз ушундан улам айтса керек дейт: الحديث مضلة إلا للعلماء. Хадис مضلة, адамдарды адаштыра турган нерсе дейт. إلا للعلماء, андан аалымдар гана аман калат. Демек, биринчи хадистерди элдерге айтуудан мурда биринчи илим алыш керек экен да. Илим алып туруп, анан айтыш керек экен. Ошон үчүн өткөндө айттык го: كتبت, эгерде хадисти аалымдардан жазып алып атканса, فقمش, жазгын, баарын топтой берин. وإذا رويت أو إذا حدثت فتش. Ал эми элдерге риваят кылып атканда, тандап тандап айт, адамдарды адаштыра турган кылбай, амал кыла тургандарын айт. روى имам Тирмизи, имам Тирмизи рахматуллахи алейхи өзүнүн жамиинде, кээ биркилер сунаны деп да айтат, негизи жами дегени туура, ал жами Тирмизи деген өзү туура. Сунан Тирмизи деп да айтышат, бирок аллаху алам, жами деген туура. Сунан десе да لا إشكال فيه. Шейх устазыбыз, шейх Мухаммад Аввама сунаны деп эле китептеринде баяндап келет, бирок эми жами десең жакшы. Ушуга бир мисал, бир нерсе эсиме келип кетти. Канча убактыбыз бар бизде? 18 минут. Мен бир хадис топтомун алдым, ал жакта бүтүндөй кутубу тиса бар: Бухари, Муслим, Абу Дауд, Тирмизи, Сунани Дарими, Муснад имам Ахмад, баардыгы бар. Анан Мадинада окуган бир бала бар эле туугандардан, бирок мамилебиз бар, чай ичишебиз, үйгө келет, үй бүлөсү менен келет, бирок маселе талашабыз, башка кылабыз. Анан айтып калды: «Сен ушул хадис жыйнагын алыпсың, 25 том, аябай жакшы, эң терилген нускалар». Чубак устаз да калган, мен да калгам. Себеби ал айткан: ушул хадис эң жакшы басмалар, катасы азыраак, себеби ката көп китептерде азыркы мезгилде. Анан аалым болбогондон кийин хадистердин каталарын билбесек, адашып кетебиз да. Ошон үчүн катасы азыраак китептерди, жакшы басмаларды, текшерилген китептерди алыш керек. Ошол китепти айтып, Анан мен көрөйүнчү деп, анан мен үйүмө кирди. Кирип, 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 түз барып туруп эле Жамиа Тирмизийди алды. Алды дагы, Сунан Тирмизи деп кайра койду. Мен албайм китепти деди. Эмнеге десем, Сунан Тирмизи деп жазып койду. Какая разница? Сен Сунан Тирмизи дедиби, Жамиа Тирмизи дедиби? Эми анчалык даражада эмес. Ошол жерде ошол бала ошол китепти алган жок, мен билгенде. Ал китеп биздин үйүбүзгө келип калды, алхамдулилля. Эми сунан десе дагы боло берет, жамиа десе дагы болот. Эми ошол имам Тирмизи ошол китебинде айтат: хадиса Умму Атия фи ғасли Зейнаб бинт Наби саллаллаху алейхи вассалам лама туфият. Хадисти, Умму Атиянын хадисин риваят кылып атып, Зейнаб бинт Наби, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын кызы Зейнаб радиаллаху анханын бул дүйнөдөн өткөндө кантип жуугандыгын сыпатын айтып атып, وعلق عليه كلاما طويلا وختمه بقوله. Узун жакшы сөздөрдү айтты, аны бул жака алып келгенибиз жок. Акырында ушул сөз менен сөзүн жыйынтыктады. Ушул сөзү бизге алтын менен жаза турган сөз. وكذلك قال الفقهاء. Ошондой эле факих аалымдар дагы ушундай деди. وهم أعلم بمعاني الحديث. Себеби фукахалар хадистердин маанилерин жакшыраак билет бизден деди. Фукахалар демек хадистердин маанилерин жакшы билет экен. Чамба сен Абу Ханифаны ук аны, ал хадистердин маанилерин жакшы түшүндүрүп берет сага. Аны имам Тирмизи мухаддис айтып атат. وكذلك قال الفقهاء. Муну фукахалар ушундай деген. Хум дейт, ошол фукахалар أعلم بمعاني الحديث. Хадистин маанилерин жакшыраак билет дейт. Аллах. Хатиб Багдади жанагы Адаб ал фақих вал мутафаққих деген китеби бар Хатиб Багдадин. Фақихтин жана мутафаққих, фақих болуп аткан адамдардын адептери кандай болуш керек деген китебинде экинчи томунун 81-82 беттеринде ушундай дейт: وليعلم أن الإكثار من كتب الحديث وروايته لا يصير بها الرجل فقيها. Билип алыш керек ушуну, дейт Хатиб Багдади. أن الإكثار من كتب الحديث، كتب الحديث، хадисти жазуу, аны риваят кылуу менен дейт көп لا يصير بها الرجل فقيها. Аны менен адамдар факих болуп кала албайт дейт. Хадисти жазып окуй берсең эле факих болбойсуң дейт. إنما يتفقه باستنباط معانيه وإمعان التفكر فيه. Качан факих болосуң? باستنباط معانيه, анын маанилерин чыгарышың керек, жөн эле хадис риваят кылбастан. إمعان التفكر فيه, ага жакшы ойлонуп отуруп караш керек, изилдениш керек. ثم أسند إلى الإمام مالك رضي الله عنه. Андан кийин сөздү имам Маликке жеткизип барып айтат: أنه أوصى ابني أخته أبا بكر وإسماعيل. Өзүнүн карындашынын балдары, жээндери Абу Бакыр менен Исмаил, Абу Бакыр ибн Айяш, мен адашпасам, Абу Бакыр ва Исмаил деп туратчы, ابني أبي أويس, Абу Уэйстин эки баласы Абу Бакыр менен Исмаил айтыптыр. فقال لهما. Имам Малик экөөнү айтыптыр: أراكما تحبان هذا الشأن. Мен силердин экөөңөрдү карап турам, хадис менен алек болууну аябай жактырып атасыңар, мухаддис болгуңар келип атат деди дейт. Ал эмне? جمع الحديث وسماعه. Барып хадистерди топтоп, буяка барып, бул хадистерин окуп, жаттап, угуп, хадис топтогондо ошонун силер жакшы көргөнүңөрдү көрүп турам деди. Экөөңөр ушуну талап кылып атасыңар, ушундайбы деди эле. قالا نعم. Ооба, ошондойбуз, хадисти жакшы көрөбүз, хадистерди угуп, жазып, жаттап, топтоп атабыз деди. قال إن أحببتما أن تنتفعا به. Эгерде кааласаңар, ушул хадистерден пайдаланам десеңер, ينفع الله بكما, Аллах Таала экөөңөр менен ушу пайда берген болсун. فأقلا منه. Хадисти жаттап токтой бергенди азайткыла. وتفقها, фикх окугула деди. Хадисти эле топтоп. Көбөйткөндү азайтып, тафаккаха, фикх окугула, илимге киргиле, маанисин түшүнгүлө хадистин деди. Демек, хадистерди топтоп коюп эле болбойт экен. Ахмад ибн Хамбалга келип бирөө айтыптыр: «Я имам, эй имам». Муну имам шейх Ибн Кайым дагы өзүнүн китебинде айтат. Азыр эсимен чыгып атат, кайсы китеп, Иштимаул Жуюшул Исламияда экен же болбосо Задул Маатта, эки китептин бирөөсүндө айтат. Ахмад ибн Хамбалга бирөө келип айтыптыр: «Я имам, эй Ахмад ибн Хамбал, эгер бир адам 100 000 хадис жаттаса, факих болобу?» — дептир. «Ошол хадистердин маанилерин түшүнүп, факих боло алабы?» — десе, кала ла, жок, факих боло албайт 100 000 хадис. Иза хафиза миата, 200 000 хадис жаттаган болсо, факих болобу десе, ла. Эгер 300 000 хадис жаттаса, факих болобу десе, кала ла, жок. 400 000 хадис жатта, эми мухаддистерде хадис жаттаса десе, ал сахихин, рижалдарын, адамдар баардыгын жаттаган да. 400 000 хадис жаттаган болсо, факих болобу десе, ашара биядихи хаказа, колу мындай кылып, кээ бир маселелерде бир сүйлөп баштайт деди. Абу Ханифа, ооба, факих, мужтахид, бирок беш эле хадис билген. 400 000 хадис жаттаган адам факих боло албай атса, Абу Ханифаны факих деп этибарга алып атсаң, мужтахид мутлак деп этибарга алып атсаң, ошондо кандай болот? Ахмад ибн Хамбал айтып атат, мухаддис. Я Алла, биз менен кээ бирки адамдардын масафасы өтө эле алыс болуп кетти да илимдечи. Анан койсоңуз, анан кийин адамдар өзүлөрүнүн билбеген нерсенин душманы дейт да. Билбей эле анан душман болуп, анан сыймыктанып атат да ушинтип окуп аткандарыначы. Анан ушул жерде туруп, ошо биз Сахи Бухариде хадиске амал кылып атабыз деп сыймыктанышат да. Ал байкуштар өкүмү кеткен хадиске амал кылып атканы менен. Иш жок. Бир маселени окуйлу дагы, 10 мүнөт калыптыр. Же суроо жоопко кайталыкпы? Зеригип кеттиңер а? Илим деген нерсе ушундай кичине кыйыныраак болот да. Зерикпей ушинтип угуп берген, Алла ыраазы болсун. Бул нерсе силерге азык деген нерсе. Силерге мындай бир жанагы гүл азык да. Бул сапарга чыкканыңда адамдын жанында гүл азыгы болот го кыргызда. Жолду ач калбайсың, өлбөйсүң, гүл азыгы. Бул илимде азык силерге. Баарыбызга азык. Буларды билсең, жанагы айткандай адашпайбыз, токто бир маселелерде, а? Аллахым ыраазы болсун. Айта турган көп маселелер бар эле. Аллах ыраазы болсун. Бисмиллахир. Дайым эч ким суу бербейт эле. Чаңкап, тамагым кургап, үйгө барып суу ичсем, Алла ыраазы болсун. Суроолоруң болсо, 10 мүнөт суроого жооп берейли. Бисмилла. О, машалла. Баягы мына көрдүңүзбү? Бул киши азыр сабак кыла берсе, бул кишинин бүгүнкү мээнети кетмек, э? Аллахым ыраазы болсун, а? Устаз, ошондо факих дегенди академик деп түшүнсө болот экен да? Жок, академигин койчу мынакта эле. Ал академик деген бир кичине, факих деген мужтахид мутлак, фикке жеткен. Академик кичине бир 15 жыл окусаң, академик болосуң, болду. Бир 20 жыл, дагы бир 10 жыл кызмат кылсаң, болду, академиксиң. Аскар Акаев академик, а? Канча жыл окуду окшойт? Профессор. Академик, профессор. 10 жыл, 15 жыл окуду. Андан кийин иштеди, Илимдер академиясында иштеди, кызмат кылды, китеп ачылыштар жасады, академик болду. Аллахым өмүрүнө береке берсин, а? Жакшы киши, жакшы көрөм ал кишини. Билген сонун. Илимдүү киши да. Эми саясаттагы орду же болбосо алып барган саясаты кандай экен, бирок илимдеги баалана турган киши. Ошон үчүн орустар баалап, алардын кызматын көрүп, илимин алып атат. Ассаламу алейкум, устаз. Мурабаха машина алайын деген, мурабаха менен машина алайын деген, доходун жок, бербейбиз, доходуң жок, бербейбиз деди. Бирок кредитке беребиз деп жатышат. Эмне кылсам болот дейт Аллага. Мурабаха боюнча жаман ызы чуу болуп атат, а? Билгени дагы, билбегени дагы сүйлөп, алардын өзүлөрүндө ушундай бир талаптары барбы, максаттары барбы, жакында мурабаха ачайын деп атышабы? Али боксерлордо эң жакшы бар, биринчи атака кылган жакшы. Ошондой кылып атышат, бирок бул жактагы чоң чоң устаздар бар.